В Бишкеке возбуждено первое уголовное дело по статье 209 прим. 1 Уголовного кодекса Кыргызской Республики, а именно умышленная передача или продажа электронных средств платежа, кошелька, виртуального актива или же сим-карты. Выяснилось, что мошенническую аферу злоумышленники провернули с помощью банковской карты дроппера, который был установлен сотрудниками 6-го управления ГУР МВД Кыргызской Республики. Доставлен в следственную службу ГОМ-5 УВД Первомайского района города Бишкек. В ходе следствия выяснилось, что гражданин Ж.У.М. передал свою банковскую карту мошенникам всего за 1000 сомов. Его действия квалифицированы по статье 209 прим. 1 Уголовного кодекса Кыргызской Республики. В отношении него избрана мера пресечения – электронное наблюдение. Урматтуу кыргыз элим, өзгөчө жаштар, сиздерге кайрылып атканымдын себеби 2025-жылдын 11-август күнү мен Телеграм группалардан жумуш издеп отуруп, белгисиз адамдар жазып калышты мага: «Банковский картаңды бизге бербейсиңби?» – деп. Мен аларга болбогон акчага сатып ийген болчумун. Азыр ошонун кесепетин көрүп отурам. Азыр мыйзамдарга өзгөрүүлөр киргизилгендиктен, милиция кызматкерлери сиздерди бат эле таап алат. Сиздерге да сунуштарым бул: картаңыздарды, сим картаңыздарды, өзүңүздүн данныйларыңыздарды үчүнчү жактарга бербеңиздер. Сиздер дагы жоопко тартылышыңыздар мүмкүн.